Саламатсызбы! Кут Курулуш компаниясына кайрылдыңыз. Менин атым Актилек болот. Сиздер көргөн видео боюнча мен сиздерге түшүндүрмө айтып кетейин. Ооба, туура эле түшүндүңүздөр. Кудай буюрса, жакынкы арада Кут компаниясы жаңы проектибизди сатыкка чыгарабыз. Адреси кайсыл жерде салынат десеңиз, шаардан, Бишкектен аэропортту көздөй баратканда, Объезднойго жетпей, жолдун боюнда, мындайча айтканда, Пригородныйды өткөндөн кийин эле жолдун оң жак бетинде салынат. Жанагы жаңы Ош базар салынып атат го, ошонун эле дал бет маңдайына салына турган үйлөр. Ал жактан сиздер эки шарт менен үйлөрдү алсаңыздар болот. Биринчи шарты: биринчи взнос катары 500 000 сом берип, 2 жылда бүтө турган үйлөрдү рассрочкага 5 жылга, мындайча айтканда, 60 айга алсаңыздар болот, 2 жылда бүтө турган үйлөрдү. Ал эми ошол эле жерден 4 жылда бүтө турган үйлөрүбүз бар. Аларды сиздер эч кандай биринчи взнос бербей туруп эле, нолдон баштап алсаңыздар болот. Эми бул взнос бербей туруп дегенде кандай болот?